Жана ушундай айтып кетет элем, ушул убакыт менен пайдаланып айтпай кетсем болбок. Дүйнөдө бир 5000 ашуун бишке окшогон бир организация болсо, ошонун дүйнө жүзүндө рейтинг боюнча бүткүл дүйнөлүк кулатуу эрт аймаш федерациясы азыркы кезекте 32-нчи орунду ээлеп турган кезеги болуп атат. Мен айтам, бул рейтинг жөн эле болбостон, бул рейтингтен биздин мушкерлер канчалык ушул биздин аракетибизди көрүп келе жатабыз. Мен артында отурган ушул областтардын президенттери, улуу урматым менен агаларыма чоң ыраазычылык, чоң таазим эдет элем. Силер болбосоңар мен айтат элем, бунун баары эч нерсеси болбойт эле. Жана айта турган көп сүйлөп койдум, ошо айтайын, кечирип коюңуздар. Боло жаткан ушул кызыктын баары эми башталды десем мен калп айтпайт болушум керек. Эң кызыктуу беттештин баары алдыда. Эми жанакы Ямада сан айткандай эле которуп берип коюңуздар. Көчө дагы мурдайында айтып келатам, ким гана жеңбесин биздин бул эки элдиктин досчулугун билдирген турнир болуп атат деп мен айтар элем. Япониялык биздин туугандарга рахмат. Биздин мына ВФ дабы улуттук спорт, биздин кыргыздын улуттук спорту кулатуу эрт аймаш, мына карасаңар ушундай деңгээлге жетип келдик. Ушунун баарын мына ВФ командасы ушуну баштаган Руслан Кыдырмышевка чоң таазим. Ушул биздин мушкерлер ушундай бизде мүнөбүз менен мактана алабыз, бизде күчтүү ушундай баатырларыбыз менен мактана алабыз. Рахмат силерге, ушуларды колдоп келип бергениңиздерге. Күчтүүсү жеңсин. Анан мына жакында эле айтып кетти Руслан Кыдырмышев, бул спорт досчулук үчүн баардыгыбызды бириктирет спорт. Ошондуктан келгиле тынч отуруп ар бирибиз өзүбүздүн болельщиктерибизге, өзүбүздүн мушкерлерибизге болейт эткебиз. Кеттик анда алга. Ямада сан айткандай, кыргыздар менен япониялорду айырмай албайм дегендей, аябай окшош экенбиз деп. Колча баалар менен келгиздер, анда эмесе конокторду узаталы. Турнирди баштайлы. Турнирдин алдында торжественный гимн Кыргызской Республики. Под ваши бурные аплодисменты, патриоты все, встаем, просыпаемся. Урматтуу мекендештер, урматтуу аралаш мушташ өнөрүнүн күйөрмандары, ошентип Кыргыз Республикасынын мамлекеттик гимни жаңырды.